Дыйканчылыктын чордууну аталган Нокен районунда алгачкы түшүм жыйналып баштады. Кореян сорту. Наркынысы Свиф, Passat ушундай сорттордон. Себеби алар бир ай кечирээк пишат. Бул бир ай эрте пишти. Пак дегем бир 2-3 күн ичинде жыйнап алып чыгып кетип, сразу айдатып пак дегем 1 жылда 2 чүм алса болот экен да. Дыйканчылыктын чордууну аталган Нокен районунда алгачкы түшүмдөр жыйналып баштады. Биз турган бул тала жергиликтүү тургун Максат Ибрагимовго таандык. 50 соток жерге пияздын 3,5 килограмм уругу эгилген. Ал эми түшүмү болжолду 30 тоннага барары айтылат. Бул жерде башты пиязды эгип баштаганыма 7 жыл болду. 7 жылдан бери быйыл жаңылыгы ошол майда чыгардык. Жылда канча июндун баштарында эгилет эле, чыгарылат эле. Июндун баштарындачы. Бул малда Тажикстандан чыгып, Тажикстандын пияздары биздин базарга чыгып калат эле да. Ошондо бир ай эрте пишти. Бир ай эртеге жылдык да ошо Арал элим корпоративи аркылуу Өзбекстандан алып келип, ушу ранный сорттучу. Бир ай эрте пишти быйыл. Кудай кааласа түшүм деле жакшы. Үрөндөрдү ошолордон алдык, дары-дармектерди. Июнда бир айдан кийин пиша турган пияз деле ошондой эле түшүм берет эле. Бир ай эрте пишкан пияз деле ошондой эле түшүм берди, жакшы болду. Баасы деле жакшы. Каяка сатайын деп атасыздар? Клиент бар. Ошо местный рынокко сатабыз, Кудай кааласа. Ошо өзүнүн коммерсанттары бар, ошолор келип алып кетишет Бишкекке. Бишкектен нары Россия, Казакстан алып кетишет посредниктер. Ошо. Сорту кандай бул пияздар? Кореян деген сорт. Бул мен Кореян эктим, дагы бир ранный сорт бар, Тунис деген. Өкө тең жакшы экен. Анан кичине ошо уруктады быйыл. Эртеги эгип алганыбызга байланыштуу, күн ысык келгенине байланыштуучу. А так урук жакшы экен. Сезондо негизи канча жумушчу иштеп атат бүгүнкү күндө? Базар коргондон келип иштеп атат? Базар коргон ошо кошуна айылдардан келди. Кече 80 адам келип кырккан. Бүгүн 30 адам келип каптады. Буларга эми кече берген акчам 20 000 болгон. Бүгүнкүсүн эсептейлекпиз. Ошо. Мына май деле уже бишиптир да, анан bundan кийин да эмне эгүүнү пландап атасыз? Пак дегем бир 2-3 күн ичинде жыйнап алып чыгып кетип, сразу айдатып пак дегем 1 жылда 2 чүм алса болот экен да. Былтыр деле ушундай метод болгонбу? Былтыр ошол бир дыйканыбыз кылган ошол методду Хусан деген. Эрте түшүм алып, эрте түшүм алып пак эгип жетишкен да. Быйыл деле ошондой кылабыз деген ойдо эккен элек. Буга чейин 7 жыл мурун Москвада иштегенмин. Москваны жиштирип коюп, дыйканчылык менен алек болуп, бул жерде деле акча тапсак болот экен деп, ошол жерде деле дыйканчылык кылып атабыз. Жакшы болду. 50 соток эле жериңиз барбы же да башка? Жок, могул жерде бар 80 соток. Бул кечкиси бир айдан кийин пиша турган. Бул деле Өзбекстандан алып келдирдик, Passat деген урук. Бул Кореян деген урук. Былтыр деле жакшы эле сатканбыз, жакшы баага сатканбыз. Былтыргыга салыштырмалуу кымбатыраак быйыл. Былтыр 30 сомдон сатканбыз, а быйыл азыр 35 сом болот, 35-36 болот. Оптон баасы. Оптон баасы ошо. Полядагы баасы. Базарга баргандан кийин уже кошулат. 2 сом, 3 сом кошулуп барып, анан 40 сомго айланат. Эртеги эми кыштын келишине байланыштуу болуп калат да, кыш кичине суугураак келсе, мындан уруктабайт да, мына пияздар уруктап кеткен да. Эртек сен ошо эгер ысык келип кар жаап, кар туруп калса, пияз кышта уктабастан кичине иштеп калат дагы, уруктап кетет пиязчы. Анан эгер кыш кичине суугураак келип, аны болсо уруктабай өзүнүн оносу менен пишат да. Анан ошого быйыл бир 10 күн кечирээк эгелип деп атабыз. Дыйкандар менен пландаштырып 10 күн, 15 күн сентябрга өтүп эксек, кичине уруктаган азыраак болот да. Piyozda ekishgandan boshlab kuzda o'taqqa chaqirishadi, o'tagani dehqonlar. Kuzda kelamiz, sovuq tushguncha ishlaymiz, o'zimiz ishlarimizdan oshinib, keyin bahorda boshlaymiz, erta bahorda kelib o'taymiz.
pishirish yetishimga doir o'zimiz şeyda bo'lamiz. Yordam beramiz dehqonlarga. Hozir endi jinagan kelibsizlar endi qancha kechdan beri kelib tastarbi, qachondan Yo'q, beri? bir juma bo'lib qoldi. Bir jumadan beri. Bir juma bo'lib qoldi. Brigada deb o'tatdaymi? Qancha жұмысшы бар qaramag'ingizlarda? Qancha жұмысшы kelib ishlaysizlar? Hozir qo'limda 100 tacha qiz bor. Qizlar bor. Endi 3 mashinaga yordamchilarimiz 3 mashina bo'lishimiz mumkin. 2 mashina bugun 1 mashina keldik, 38 keldi. Endi damalganlar damaladi, damalib qolgani yana kelib shu tirikchilik. Qanchadan topadi kunni sezon vaqtida? Endi har kim kuchiga qarab bizdagi ishlaymiz. Agar kunlik ish bay bo'lsa 800 so'm. Dogovorni qilsak, kuchiga yarasha pul oladi. 1000 so'm oladi, 1200 oladi. Piyazdan boshqa da qaysi dehqonchilikning turlarini yordam berasizlar uchun? Paxta chopamiz, makka chopiladi, yine makka o'rib qayriladi, makka pishganda. Paxta teramiz. Shu oilamizga yordam beramiz, xo'jayinlarimizga tirikchilikda. Qancha yildan beri shunday yordam berib? 5-6 yil bo'lib qoldi shekilli. Brigadan qo'lga olib. Xudoga shukr ishlayapmiz. Dehqonlar bilan yaxshimiz. Hali hech dogovorimiz buzilib qaytib ketmadik. Kelishib ishlab kelyapmiz. Dehqonlar ham kuymayapti. Qizlarim ham mehnatiga yarasha oylik unaqa pul olyapti. Qozonimiz qaynayapti, tirikchilik o'tyapti. Bozor Qo'rg'onda Nokinga kelib ishlatayotgansizlar-da hozir ananda boshqa qaysi rayonlarga borasizlar? Lenskiga boraman, Qo'chqo'rg'onga boramiz, Soqoldiga ko'proq kiramiz. Orolga ko'proq kelamiz. O'zimiz ayilda. U ham men o'zimiz mehnatimizdan, uydagi nimamizdan oshinganimizda-da. O'zimizni tirikchilikdan tashab qo'ymaymiz, dehqonchilik tashab qo'ymaymiz. O'shandan oshsa vaqtingizda, men grafikmen kelib ishlab ketasizlar. Kooperativimiz 2022 yil aprelda tuzilib, anan Aralning dehqonlari har kimisi har qanday egetlida piyazda. Piyaz egib tushumi az bo'lib, janaqa ma'lumot yo'q-da, ilm yo'q. Piyazni qaysi vaqtda, qaysi yer semirtkich berish kerak, ildetga qanday dori-darmon qo'llanishni bilmaganlikdan anan kooperativ o'shol yo'l bo'yicha polio konsultantlarni o'qitdi, uyretib, hozir ular ishlayotadi. O'shol o'zining ayilidan 5 ayil bo'lsa 5 ayildan brigadir polio konsultant teylaydi. O'shol dehqonlar tushunbasa, bilmaganini borib polio konsultant ko'rsatib, uyretib, yo'lga solib keladi. Qancha dehqon bor qaramag'ingizda? Bizning kooperativda 360 müçölükə girgan dehqonlarimiz bor. Aral elin başını biriktirib aldık. 300 dehqon aşıq. Ürün sapasız ürünler var ile. Anan Vesagro degen firma Özbekistan mamlaketimen kelişim tüzüp, kelişimin negizinde ürün aldık. 3 milyon karajat korotub. Ошол ürünдөр эгилип, ана түшүмдүүлүгүн алып жатат дehqonдарыбыз. Мурда биз эски üründөрдү эгип жүргөнбүз. 1-июнга пишчиле. Ал Өзбекстандан биз тажрыйбага алып келип, 1 жыл өзүбүз кооператив өзү эгип көрүп, анан 1 айга алдыга жыл алдык да. Себеби 1-июнда пишкан ürün пиязыбыз азыр 1-майга чыгара баштады дehqonдар. Себеби эртеки сорттору бар экен да. Ошолорду дehqonдарга кийин маалымат берип эктирдик. 1 ай алдыга менен майда уже башында жыйнашып туруп атат. Ошол 360 dehqондун бардыгы пияз экти ошондо? Ооба, бардыгы пияз эгип 360 500 гектар. Бизде жер жок болгондуктан, кооперативдин жери жок. Жаңыдан түзүлгөндүгүнө байланыштуу. Dehqonдар өзүнүн үлүш жерлери менен кошулган. Үлүш жерлери менен кошулгандыгынан биз маалымат берди, бизге үрөн жетишпей аткен. Анан жер семирткич биз Жайзет долбоорунун алкагында фондубуз бар, кайтарым фонд. Ошол 9 миллион акчабыздан dehqondардын муктаждыгын камсыз кыла алдык да. Үрөн жеткизип бердик. Биздин максат dehqondдар башын бириктирип, дагыям 500 миң dehqon болсо, 1000 dehqондун башын бириктирип, булардын муктаждыгын биз камсыз кылышка аракет кылып табыз.
сатуу жолу боюнча сатуу жолго салып атабыз. Азыр мына Ростов-на-Дону шаарына жөнөтүп алдык. Санкт-Петербург ал жака жөнөтүп алдык. Казакстан, Чимкент ошол жактан клиенттерди тартып, пиязга муктаж ошолорго жеткирип берип атабыз. Ошондо мына пияздар ошол жактарга кетти, Экспортко кетип атат. Ички базарларыбызды деле камсыз кылып атабыз.